Эместер ушул 30 жылга чейин биздин университетибизге эч кандай көңүл бурулган эмес да. Биз аябай сүйүнүп отурабыз. Былтырдан бери мына биздин өкмөт башчыларыбызга ыраазычылык билдиребиз, ушу биздин университетке аябай чоң көңүл бурулду. Анткени ушул убакка чейин мына бизде деген жарык берүүчү жабдуулар жок болчу. Бизде жанагы кадимкидей эле светтин лампочкасы бар эмес беле, ошондой лампочка менен турган. Эми могу прожекторлордун бизге мааниси, маңызы бул аябай өтө зор да. Анткени деген биз деген баягы театрда свет менен көп нерсе чечилет. Ошол эле биздин спектакльге атмосфера бере турган бул свет. Бул свет эле коюлбастан, бизге деген мына могу жерде көрүп турасыздар өзүңүздөр, светти коюла турган металлический бул ферма деп коет да биздечи, ушулардан бери коюлду, пардалардан бери оңдолду, занавестерден бери, кулисалардан бери оңдолду да. Биз былтыртадан бери биздин балдарыбыздын дагы сабакка болгон көңүлдөрү ачылып, көбүрөөк келгилери келип, свет менен иштегилери келип, ушундай болуп атат да. Консультацияга келчүбүз биринчи, бул жака тапшыраардын алдында. Ошо консультациядан келип көрүп, ушу биздин аудиториялар ушундайбы, анда абал өтө эле ит ыйлаарлык абал болчу. Ушул жерде окуйбузбу деп аябай эле кайгырганбыз. Бирок өзүбүздүн бул жака келген кыялыбыз, максатыбызды кыйбай окуп жүрдүк. Көп эмгектерди кылып, ушинтип бүт красить этип жасап, абдан чоң өзгөрүү болду. Биз ошол учурда ойлогон нерсебиз азыр жомокко айланды да. Сонун биздин окууга деген каалообузду кайра күчөтүп, төбөбүздү көккө жеткирди десек болот. Бул коюлгандан кийин кадимкидей биздин окууга умтулуубуз, бул көз адамга мындай жакшы нерсе көрүнсө, кылгысы келет го. Адамга мотивация берип атат да ушул өзү элечи. Көрктүү нерсе мындай караганда эле көзгө сонун көрүнүп атпайбы, ушул нерсе өзү эле берип атат.